кишинин сурабы бүттү? Бир 7-8 суралды. Сурал эме айыптуу актысын угузду деп. Ал эми сурак башталды да. Сурак башталганда Азимбек менен бүттү да. Ошондо 3 киши 2 иш. Негизи ушул мөөнөт барбы? Кайсы убакыт? Бу жерде закон чектебейт. Бирок буларга убакытты 1,5 коюп койгон деп сөйлөп атат да. Мынага чейин бүтөсүңөр деген. Ошондуктан Азимбекти мисалы үчүн айыптуу актысын боюнча жооп берип атканда эле токтотуп койду. Болду, токтотуп. Түшүнүктүү койду. Ага түшүнүктүү болду. Бирок айыптоочуга түшүнүктүү болгон жок. Маселе ошондо да. Бизге түшүнүктүү болгон жок. Потому что биз бардыгыбыз бир иш менен отурабыз. Ал иште бири-бирибизге байланган нерселер бар. Байлап койгон. Ошондуктан ошо жана чектеп аткан эме мен азыр мына силерден баары эле мен биринчи жолу эме сурак берген турам. Эми мен өзүм коркуп атам. Эгерде мындай жай берсем баардыгын эмете албай калган турам. Ал эми кыска берсем айыптоочунун дооматтарын бирин кагып бирин кага албай калгандай сыяктуу болуп калган да. Ошол менин проблема. Акайдын сөзүнө кошуп кетейин, мен анан узатып келсем. Негизи айыптоо актысын жана угузбаганы ал биринчи болгон, но өтүп кеткен жумада бизде эң чоң көйгөй болду да. Негизи кылмыш иштин каралган мындай эмеси бар да, өзүнүн эрежеси. Азыр ошо прокуратура тарабынан, мамлекет тарабынан күбөлөрдү алып келиш керек болчу да, биздин кылмышты жасай турган. Кемпирабад иши боюнча бир дагы күбө жок. Бир дагы күбө жок. Биздин ушу силер ушуну жасагансыңар дегендин бир да көз жок. Ошон үчүн күбөлөрдү караганды токтотуп турабыз дагы, келгиле ушу айыпталган кишилерди угабыз деп туруп эрежени бузуп кетти. А биз айтып атабыз, күбөнү алып келгиле. Угалы алардын эмесин. Эмнеге силер эрежени бузуп атасыңар деп. Анан 15-июнда сотко өткөнүнө 1 жыл болот. 1 жыл болгондон кийин биздин балдарды СИЗОдон чыгарыш керек. 1 жылдын ичинде соттун териштирүүсүнүн негизинде айыпты уже өкүмдү угуза албасаң, анда СИЗОдон чыга турган эме бар. Ошого дал бастап шашып, мынакей бир жумада 3 күн соттук териштирүү болот дегенди көрдүңөр беле? Андай эч качан болгон эмес. Бизде ошо ишемби күнү, шаршемби күнү, бейшемби күнү эртең менен кечке чейин соттук отурум шашылыш болуп атат. Аны мынтип айтып баратса эле, аны уже түшүнүктүү кете бер деп, бир да суроо бербей эле болду, түшүнүктүү деп эле бизди бат-баттан ошо 15-не чейин чечим чыгаранга шашып атышат да. Анан жабык болсо, өзүбүздүн нерселерибизди айта албасак, мына жалпы эле эрежени айтып атабыз. Ичиндеги иш боюнча кандай мүчүлүштөр бар, эчтекени айта албасак, анан бизди ушинтип эле шашып эле өкүмдү чыгарып салса кандай болот деген кооптонуу болуп, ошо бүгүн кичине пресс-конференция берип коелук, эл билсин депчи. Көбүнчө кишилер ойлойт экен, сыртка чыкса эле биздин иш Кемпирабад уже бүттү депчи. Ошон үчүн жок, биз ушу териштирүүдө ушундай мыйзам бузуу менен кетип атканын билдиргибиз келди да. Эми сот жүрүшүнүн өзүнүн Рита айтып кетпеди, эрежелери, анан өзүнүн мындай этаптары бар да. Анын эң алгачкы, эң негизги этап бул айыптоо актысын айыптоону угузуу деп коет. Айыптоо актысын угузуу дейт да. Ар бир айыпталынып аткан адамга кандай кылмыштуу аракеттерди жасагандыгы жана айыптоо жагы, айыптоочулар эмнеге күнөөлөп атканын, кандай далилдер бар экенин, ошонун баарын так угузуш керек да. Так угузуш керек, анан айыпталынып аткан адамдан сөзсүз түрдө сураш керек. Сизге айыбыңыз түшүнүктүү болду, сиз өзүңүздүн күнөөңүздү мойнуңузга аласызбы депчи. Бирок ошол суроого жооп бериш үчүн айыптоосу мындай аябай түшүнүктүү болуп угузулуш керек да. Бирок тилекке каршы андай болбой калды. Бир 8 кишиге эле айыптоо актысы окулду дагы, анан калганына бирдей эле окуп койду да. Мисалы Эрлан Бекчоров окуп туруп эле, анан калганыңарга да баарыңарга ушу тиешелүү под копирку жазылыптыр деп туруп эле сураганда дагы ар бирибизди жеке сураш керек эле. Бирок чогуу тургузуп туруп эле силерге түшүнүктүү деп эле баарыбыз мындай жалпы жооп берип койдук да. Бул жагынан абдан чоң укук бузуу болуп кетти. Анан кийинки этапты сот өзү белгиледи эле, күбөлөрдү угалы деген да. Күбөлөрдү укканда Кемпирабад иши боюнча күбөлөр жок иште, бир дагы күбө жок. Бирок ал жерде баягы башка кырдаалдарда башка иштер, башка эпизоддор бар да, Кемпирабадка байланыштуу эмес. Ошолор боюнча эле бир күбөлөрдү чакырып угуп коюшту. Бирок биздин өзүбүздүн күбөлөрүбүз бар болчу да. Кемпирабад иши боюнча биздин күбөлөрүбүз бар болчу. Мисалы ошол эле Кас Италияга барган, бирок айыпталынбаган адамдар бар болчу да. Бирок ошолорду чакырганга сот бизге мүмкүнчүлүк да берген жок, уруксат да берген жок. Анан кийинки стадиясы айыпталуучуну суракка алуу деп коет. Эми суракка алганда дагы ошол жерде катышып аткандардын баары суроо бергенге укуктуу. Бирок бул жагынан дагы биз азыр абдан чектелип атабыз. Анткени сот бизге антип суроо бергенге
биздин коргоочуларга суроо бергенге мүмкүнчүлүк бербей атат. Болгондо да коргоочуларыбыз дагы адвокаттарыбыз дагы ачык чыгып ал жөнүндө айта албай атат. Анткени ар бирин ГКМБга сүйрөп туруп жүрөктөрүн алып койду. Биздин адвокаттардынчы эч нерсе жөнүндө айта албай эле бакчылар жалдырап эле отуруп калды да. Эми биз бул жерде кандай саясат жүрүп атканын түшүнүп атабыз. Эми эгерде сот адилеттүүлүгүн сактабайбыз десеңер, эми сот антип деле жабык өтүп атат. Бул жагынан да какшап калдык, аргасыз болуп калдык. Эгер адилеттүү сот болбойт, дей турган болсо анда убара кылбай эле, эч кимди убара кылбай эле өкүмдү чыгарып кое бериш керек. Анын эмне кереги бар азыр? Ошончо адамды, ошончо мамлекеттин канча каражаты кетип атат, туурабы? Канча адамдар убара болуп атат. Анан жок, биз сотко өткөрүп бердик. Ошол сот адилеттүүлүгүн күтөлү. Соттун чечими кандай болсо ошондой болот десе, анда сотторду дагы өзүнүн жайына коюш керек да. Булар өздөрү мыйзам боюнча эч кандай сотторго кысым көрсөтпөй, сотторго адилеттүү чечим чыгарганга мүмкүнчүлүк бериш керек деп ойлойбуз. Ошол жөнүндө билдирип коелу деп чечтик.